Саламатсыздарбы! Россия жергесинде уюштурулган «Өмүр дарагы» кайрымдуулук уюму ушу Кара Кулжа районунда Насиба эжеге көмүр алып бердик. Ушу биз дагы, Кара Кулжа районунун жаштары, ушул жакшылык ишке себепчи болуп, азыр түшүрүп отурабыз. Ушул Россия жергесиндеги «Өмүр дарагы» кайрымдуулук уюмуна терең ыраазычылык билдиребиз. Ошо Россия жергесиндеги «Өмүр дарагы» кайрымдуулук уюмуна, ушул жакта эмгектенген агаларга, ушул жакшылык ишке себепчи болгон ага эжелерге терең ыраазычылык билдиребиз. Алардын иштерине ийгилик каалайбыз, ар дайым ден соолукта болушсун, үй бүлөсү менен тынч, аман эсен болушсун. Терең ыраазычылык билдиребиз. Максатыңызга жетиңиздер. Кудайым ошо, Алла Таалам кайсысын, Алла Таалам эмне тилесең, максатыңа чыгарып берсин. Мейли, Алла Таалам колдосун, ар дайым колдоңор ачык болсун. Аллаху, Алла ыраазы болсун ар дайым. «Өмүр дарагы» кайрымдуулук фондусуна рахмат, Аллахым ыраазы болсун, тилеген максаттарына жетсин, бала чакасы менен аман болсун, ойлогон максаттарына жетсин, жакшылыктардын төрүндө жүрсүн, эч качан жамандык көрбөсүн, ден соолуктары чың болсун, оору сыркоодон алыс болсун, келечектери кең болуп, иштери жүрүшүп турсун, иштерине ийгилик. Рахмат, көмүрүңүздөрдү алдык, Аллахым ыраазы болсун, сиздерге чоң рахмат, омин.